Кутман күнүңүздөр менен урматтуу угармандар, микрофондо Кожогелдиева Алтынгүл. Жаш өспүрүм секелек кыз жаңыдан сайылган көчөткө окшош. Аны суугарып, күндүн нурун тоспой, кереметтүү күн нуруна чайкап, бап издеп турсаң көчөт көкүлөп өсө берет. Жаш секелек кызга да ушундай шарт керек. Муктаждыктарын өз убагында эл алдында тартуулап, үн алгы сыналгыдан берип турса, акыл насаатын, каалоолорун айтып турса, секелек кыз ааламдын мейкиндигинде канат сермеп уча берет. Өзүнө, өз көз карашы бар экени, Кыргызстанга кызмат кылам дегени байкалып турат. Жаш секелек кыз ыйык нерсе, ага өтө кылдат мамиле кылып, таланттың, дараметиң болсо гана ага кол сунууң керек. Биздин жаш секелек кыздарыбызды көкөлөтүп мактоодон алысмын. Ошентсе да кыргыз элибизде сөз бар эмеспи? Ата акыл сөз айтса, датка болот кыз бала. Эли барктап бааласа, датка болот кыз бала. Демек аларга акылмандык менен таалим тарбия берип, сүйүүгө, мээримге суугарып турсак, жаш секелек кыздарыбыз бүткүл ички дүйнөсү менен, керек болсо дүйнөнү кабылдоодо кадим художниктердин көзү менен карап, учу тыюу жок бул ааламдын кереметтерин, акыл кенчине бай адамзаттын улуулугун, өмүрдүн жылт эткен жылдыз учкунундай кыскалыгын, мезгилдин баарын теске салып, көөнөртүп турган усталыгын өз туюмунда секелек кыздарыбыз терең сезет. Демек, биздин келечегибиз, эртеңки урпактарыбыз, бүгүнкү секелек кыздарыбызда.